Қазақстанның шекарашылары Қырғызстандық жаранды қармады. Бұл турасында қоңшы республиканың шекара қызметі білдірді. Мағлұматтарға қарағанда, кеше күні сағат 1:30 шамасында Тараз шекара бөлімінің Сыпатай Батыр көзімен өткермеу жайында атайын иттің жардамыменен қырғызстандық қыз қарып алған. Қармауының себебі шекара ережелерін атайлап бұзу. Анкені соттың шешіміменен бұл айым Қазақстандан шығарылған. Учерде тергеу іс-шаралары жүргізілуде деп айтылады мағлұматта. 4 жаштағы Мадина жана 2 жаштағы Бубина аттуу 2 кызды энеси өзү жалдаган батирдин эсине калтырып кеткен боюнча кайрылып келген эмес. Ош шаардык ички иштер башкармалыгы билдиргендей, шаардагы Өзгөн көчөсүндөгү үйлөрдүн бирине аты жөнү белгисиз келин 2 кичинекей кызы менен келип, бир бөлмөсүн ижарага алган. Эртеси күнү жумушка кеткен боюнча кайрылып келген эмес. Үй ээси келин кеткенден бери 10 күндөн ашуун убакыт өткөнүн, бул аралыкта кыздарды өзү карап багып келгенин милицияга айткан. Батырдын кожо экесинин сөзү боюнча кыздардын апасы 2-3 күндөн кийин бир жолу телефон чалып, балдарын карап турууну, жакында бара тургандыгын айткан. Бишкек жана Ош шаарындагы түрмөлөрдү шаардын чет жагына которуу маселеси каралып жатат. Бул туурасында бүгүн парламенттин жыйынында жазаларды аткаруу кызматынын төрагасы Жоробек Дүйшөндиев билдирди. Анын айтымында убагында түрмөлөр шаардын чет жагында болгон. Учурда бул боюнча иш жүрүүдө. Бул маселе боюнча депутат Таалайбек Масабиров кат түрүндө жооп берүүнү суранды. Милиция кызматкери зоордуктоого шектелип кармалды. Кармалган милициянын старшинасы Свердлов райондук ички иштер башкармалыгынын нөөмөт бөлүмүндө жардамчы болуп иштейт. Чүй облустук ички иштер башкармалыгы билдиргендей, Бишкек шаарынын 28 жаштагы тургуну милицияга арызы менен кайрылган. Жабырлануучунун айтымында 27 январда таңга жуук аны чала тааныш адамдар күч колдонуп зордуктаган. Окуя Новопокровкадагы чоң чүй каналынын жанында катталган. Милиция зордуктоо беренеси менен иш козгоп, шектүүлөрдү колго түшүрдү. Алардын бири 36 жаштагы милиция кызматкери болуп чыкты. Зордуктоого шектелген милиция кызматкери убактылуу кармоо жайына киргизилди. Кыргызстандын өкмөтүнө гендерди иштетүүгө берилген лицензияларды талдоого алып, инвентаризация жүргүзүү тапшырылды. Мындай чараларды Сооронбай Жээнбеков сунуштады. Коопсуздук кеңешинин отурумунда сүйлөп жатып, мамлекет башчысы бул кийинкиге калтырууга болбой турган маселе экендигин айтты. Көз карандысыздык жылдары гендерди пайдалануу укугу боюнча жалпы 2571 лицензия берилген. Геологиялык изилдөө жана дээрлик бардык алтын кендерин өздөштүрүүгө уруксаттар жеке компанияларга берилген деп билдирди. Бирок президент белгилегендей, көп учурда ген боюнча уруксат берүүдө мамлекет менен коомчулуктун кызыкчылыгы эске алынган эмес. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Ош ТВ телеканалы жооп бербейт.